Бандар, жалпыңыз дарға салам алейкум. Хурматты авто сүйеучілер. Бүгін бұйырса, кечеки видеоның уландысы. Бүгін 6 машина қалған, 6 машинаны шығарып береміз. Байкерлер өскелген, бардық документтерін пүтіріп, бұл стенкінан шығарып береміз. Бізден алса, бізмен бірге олыңыздар. Қайындай машиналар келді, аның барын видеоның жүрішінде көресіздер. Талқашай, өзіңіз кіргізіп көргізе өресі. Оны енімді да тартып қойғын. Жақсылап, өткенде видеода түше қалған. Ассаламу алейкум, урматтуу. Биздин авто сүйүүчүлөр, бир туугандар, көрүүчүлөр. Мына бүгүн жума, кечээ күнү контейнери түшкөн. Саат 3 чамасы болду. Жума намаз окуп келдик, Кудайга шүгүр. Ушул байкелерибизге Hyundai Tucson машинасын алып келип берди, заказ берди эле. Кудай буйруса, канча күндө келди байке? 15-16 күндө келди. Ошо Кудай буйруса 15-16 күндө келди. Ушу состав 4 машина жүктөлгөн. Carnival Tucson, КСМ, КАЖЕТИ, КАБЕШ. КАБЕШ сатууда, дизель КАБЕШ сатылат. Мына аманатты ээсине байкеге тапшырып берип атабыз. Байке, жакшылык кайдаңыздар, силерге буйрусун. Алла ыраазы болсун. Туугандар, каналга катталабыз. Бизде машина заказ кылыңыздар. Даяр машиналар бар. Бизге байланышып, офиске келе бериңиздер. Урматтуу бир туугандар, Кудай буйруса Мухаммад, Нурмухаммад, Нурмухаммад указында машинасы келген, мына Kia КСМ, 2.2 дизель. Мына байкебиз абалыбыз экөө машинаны бүгүн кызмат кылып өздөрү алып алышты, бүтүрүп алышты. Кудай буйруса өткөрүп берип атабыз аманатты. Мына машинанын бир ключу бар. Аман эсен келди байке машинаңыздар. Сиздерге да буйрусун, жакшылык кайдаңыздар. Аксакалдын өзүнө берели. Алла ыраазы болсун. Ыраазы болуңуздар байке. Келиңиздер. Чоң рахмат силерге да. Ишеним көргөзгөн. Биздин ар бир кардарга рахмат. Келиңиздер. Отур жигиттер эми. Ошо машина бизге ожолтой машина болсун. Рахмат. Урматтуу бир туугандар, Kia K5 2018 жылы дизель машинасы чыкты. 5 ключевой дос, автоматик. Комплектациясы жакшы, монитор бар. Старт-стоп кнопкасы бар, подогревтер бар. Бар, дөңгөлөктөрү жакшы, ахвалдары. Арты, ичи, эшиктери, отурмуштары бар да жакшы. Машина кондиционер аябай сонун иштейт экен. 1.7 дизель болгон менен бензиндей жүрөт. Бут алган билинбейт. Бизде ойлойт бензин баягы дизель десе эле илгерки баягы 70 канча жылкы тракторлордойчу. Ассаламу алейкум. Чакыртасыңарбы? О, чакыртасыз байке. Мейли, жакшы аңыздар э? Макул э. Жакшы, жакшы айдаңыз, жакшы кайдаңыздар. Биздин кардарларга жолугуп алдык. Эшик жалтаңыз. Тонировка сыйлай алыптырбыз. Тонировка сыйлай алыптырбыз эми анасы. Үстүндө люк бар фонарымдын. Көрсөтпөчү. Аспанды карап, манзарасын сыйлап. Бул биринчи положение, экинчи положение даярдык качуу. Катуураак басыңыздар. Ачылат. Манасы. Сон, сон машина. 1.7 дизель. Ана сомошкасы тагы мен жазып чыгарышат. Так, Изатилла деген кайсы шаарда эле? Владивостокто. Биздин тууганыбыз заказ кылган. Алла ыраазы болсун. Ишеним көрсөтүп, акчасын которуп койду, болду. Башка эч нерсе сураган жок. Аллага аманат деди мынакей. Аманатка биз дагы кыянат кылбай буйурса машинесин алып келип бердик. Бунун комплектациясы жакшы. Камера 360 бар, өзү чёрный свет, кара свет, 5 ключевой доступ. Электроэшик, автослайд, светлый салон бул жактарында көрүп атасыздар. Слепой зона бар, 220 кыскасы, круиз контроль, подогрев, обдув полный иштеп турат. Азыр Бишкекте погода где-то бир плюс 25-30. Изатилла, ногу порого. Ошол. Көрүп аткан болсоңуз, аманатты тапшырдык. Дадаңыз келген. Алла ыраазы болсун. Рахмат силерге катта. Иштериңизге ийгилик тилейбиз. Жакшы күндөрдө көрүшөлүк. Бир дуа бериң анда. Рахмат, бир дуа бериң балдарга. Кажакалар дуалар. Амин.
Allah'ta onu her birilerimizi oylayıp duyan şerii, yakışı orzu maksatlarımızı oraya öpke çıkarsın. Amin. Dini, dünya işlerimizi Allah'ta ola bereke versin. Amin. Eli yurtlarımızı Allah'ta ola teşri amaliyi de kısın. Amin. Bana şunu deyip, hursançiliklerde, yaşgüllerde didar görüşüydü Allah'ta ola barçalarımızı nasip kısın. Amin. Bilip bilmeyi kıyan günahlarımızı mahburat kısın. Amin. Amin. Ülkelerimi destekleri gibi. Bana şu ülkelerimiz ya, bana şimdi omanatı, meşakla hep gelişti. İşler gibi oz verdim. Tanrı canlılarını soğuklu gün perverdik oraya. Oyla hanadanları bilen yaşgüllerde yaş hayat geliştiğini Allah'ta Allah uzun nasipsin. Baş, farzantları gibi baş bulup uzak ömür farzantlarını dua cöy bu yaşa ve çıkıyor Allah'ta Allah nasipsin. Amin. Yaşgüllerde barakali hayot kechirganda Alloh taolo nasib qilsin. Alloh akbar. Yaxshi kunlar qaydasiz. Alloh razı olsin. Hajga boramiz o'shmasdan. Xudo xolisa, Xudo xolisa, rahmat. Dokumentingiz. Rahmat. Ag'zol. Yaxshi jetonlar. Xo'p. Rahmat. Salomat bo'linglar. Yaxshi kunlar ko'rishaylik. Xudo xolisa. Mani menga tashlab qo'yasiz. Bo'ldi. Nimasini tashlab beramiz? Sertifikatni. Assalomu alaykum, qanday yaxshimi? O'zimda ko'rsatib qo'ydim bunaqa. Alloh razı olsun. Amonatingizni topshirdik buyursa bunaqa. Aha, rahmat katta cho'q. Xudo xolasa. Elektrический, крышка, багажник, камера 360, полный бар. Мына коробканың ичинде жанагы парок бар. Парок. Ha, bunu da xolasa. Oşdu özünüz biləsiz qantıb qoyışdı. Kimə qoydurışdı? Elektra eşik. Maşina yaxşı ekan bursa. Maşinanı polnı. Rastamoşka qılıb şeptərə tapşırdıq. Bursa hazır. Ha? Ketəvərat, ketəvərat bursa. Oşqa şu dokument mənə ketəvərat. Ошо изатилла. Алла разы болсун. Аллага аманат, ишиңизге ийгилик. Эртерек келиң мекенге. Лап тур макул. Жакшы тонировкасын сыйрып берейли ака. Өзү айылдан келгендерге дистрибьютинге кыйыныраак. Эч нерсени түшүнбөйт растаможкада. Туугандар. Анан биз колдон келишинче шу растаможкасыга чейин өзүбүз чуркап түрүп бергенге аракет кылып атабыз. Эми бул эми түшүнгөндөр үчүн. Кимдир бирөөлөр недовольник этип атат, ошончо растаможкасын түрүп берсек дагы кимдир бирөөлөр батасыны мынтип берип атат. Алла разы болсун. Кудай кааласа жолдо дагы келе аткан контейнерлерибиз бар. Заказ кылган туугандар, алла разы болсун. Бизге ишенич көрсөтүп, бизди тандап, биз аркылуу заказ берип атасыздар. Э, машина вообще сөз жок экен машинага. Таптаза, э. Баягы 570 да жок да. Оо да. 570 да мындай айтат го, мындай комплектация бизде жок деп. Мен баягы көп айтам го туугандар. Бизге заказ бергенде пейлди кенен коюңуздар, Кудай кааласа машинеңиздер ушундай таптаза келет. Кудай кааласа. Анан эми көрүп атабыз, анча мынча баягы мен көп айтып жүрөм, пейилге жараша дагы келет депчи. Негизи мындай по факту элечи. Айтсам жаман көрбөңүздөр, бирок ошондой эле туугандар. Ошон үчүн машине заказ кылганда пейилди кенен коюңуздар. Кудай кааласа биз дагы мындай аманатка кыянат кылбай, колдон келишинче жакшы машинелерди алдырып бергенге аракет кылып атабыз. Э, буда помицидиния дагы бар турбайбы? Помицидиния бар экен, э? Память сиденья барыкен. Эшикти жапканда. Жок, эч жабыш керек жок. Куш жанында ашып жатат, эч ишкере да ашып. Сиденья жатат алдыга. Память сиденья. Болду, айдап чыга бериңиздер. Оно, братан күтүп турду экен. Болду анда. Биз бошпуз а? Болду. Рахмат. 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 Тишиде көрүшөбүз. Майлы. Хоп, майлы. Яхшы жетип алыңыздар ака.
Ha, koy verat men aytıp koyap. Mana baldar bu. Çegini berip koyğanmın. Çegini berip koydum o biraz. Ha. Ta berde hazır bir sport eç kaldı. Jılı kaysı la? 18. 18 ha. Bir sport eç. Anan bir karnival. Bu karnival uzundagı состояниесы жакшы. Нарак оталдыр алып барып коёк. Нарак алып барып коёйла. Оталдырайлычы, бисмилла. Ишни ачып коёк. Бисмилла. Буда да память сидениясы бар экен, э? Охо, память сидения, люк бар турбай буда. Мунун да комплектациясы буга чейинкинин өзү экен экөө. Мында крышка багажник электрический. Так, ушундай туугандар, буну азыр растаможкасы бүтүп атат. Анан бул жерде туксон бар. Туксон кайерде? А, наркотте. Туксон спорт эти ушул 3 унаа калды. Буга чейин 3 унааны жөнөттүк. В общем 6. Кече мен буга чейинки видеону көргөсүздөр, выгрузка боюнча 2. Биздин контейнерде 4 эле машина жүктөлөт. Эч жерин чечтирбейбиз. Ушул машина кандай келген болсо, ушул боюнча эле жүктөлөт туугандар. Анан 4 машина болгондо кененирээк келет да. Кененирээк келет. А спорт эти дагы көрөлүчү. Муну аукциондон чыгарганбыз. Шейх кандай экен? Жакшы экен? Белый жемчуг туугандар. Белый эмес, белый жемчуг. Без ключевой доступ бар экен. Каристардын тапчикелери жатат го ичинде. Корейстин тапчикеси калып калыптыр го шей. Аке, машинени буюрса тапшырып атабыз аманатты. Видеонун да көрөсүз го. Кудай кааласа. Угулбайт го эмне? Оо, нарактан өзү угулбай да иштеп атат. Болуп кетти. Болду а? Эмне өзү угулбай да алсын ага. Так. Бул 6-чы машинебиз. 6-чы машинебиз Алчын деген акебиздики. Москвадан. Бул баягы мен группадагылар билет. Данияр деген акебиз алдырган, анан 3 дос дегенмин, Алчын акеники, мунан кийин дагы 2020-жылкы жылкы Али деген акебизге 3 дос заказ кылып атат буларда. Бурса Алчын аке көрүп аткан болсоңуз, жалаң жакшылыктарга тойлор кайдан порогун өзүбүз койдуруп бергенбиз бул жерде. Порогун өзүбүз койдуруп бергенбиз. Кеттик. Алтын аке, ким эле атың? Алтынбек. Алтынбек деген иниңиз буюрса документтери, аманатыңыз буюрса Кыргызстанга келди. Бүгүнкү күндөн баштап Кыргызстан жашоон көрө баштайт. Силерге да рахмат аке көп. Ошо ушинтип машинаны алып келип бергендер экен. Машинада сөз жок. Тонировкасынан. Эми Алтындын указы болуп, күлүчтү алып атам, документ алдым. Күлүч ичинде. Микрофон. Ушу ыраазычылык билдирем. Ушу кыргыз элим, силер дагы ошо Нурумбет. Нурумбет байкеге заказ берсеңиз болот. Биз деле башында ишенип, Алчын акам заказ берип, мына машинаны өзүбүзгө колубузга тапшырып атат. Аманатты. Ошо. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат айтабыз. Жакшы жетип алыңыз, а? Секнира кайдагы? Көнчүк эмессиңерби? Жок. Болду. Аманатты эсен аман жеткирип алгыла. В общем, туугандар, 6-чы машинабыз бул жакта азыр Туксон менен спорт эч калды. Анда азыр ээлери күтүп атат. Биз азыр срочный жумуштар менен офис адамдар күтүп атат. Ошол жака барып эртерээк адамдарга дагы жолугуш керек. Бүгүн колдон келишинче машинелердин документтерин бүтүрүп, бул инилерибиз өздөрү чуркап бүтүрдү. Чындыгында бир аз кыйынчылыктар болуп атат. Эми анча-мынча болуп туруш керек бул нерсе. Алган машинелер
заказ кылган туугандар, жакшылыктар кайдаңыздар. Кудай кааласа, баары эле довольный. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Дагы да кызматка даярбыз. Прямой аукциондон ортомчусуз алып бергенге даярбыз. Дагы кошумча маалымат барбы? Жок, маалымат жок. Алла ыраазы болсун. Жакшылыктар кайдаңыздар, биздин кызматтан пайдаланыңыздар. Алла ыраазы болсун. Ассалам алейкум. Баарыңыздарга ийгилик туугандар. Ылдыйга түшөсүздөр, WhatsApp группанын ссылкасы болот, ошол жака кошулуп аласыздар. Бул жакта номерлер болот. Талхашейх, меники, Эмилинин үздүкү. Байланышка чыга бересиздер. Оорубаңыздар.